кийинки сөз Төлөбаев Албак Зарылыковичте. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Бишкек шаарында бул автобустардын алуусу бул жакшы нерсе да. Бишкекке 2000ге жакын автобус керек. Азыр жаңа автобустар жетишпейт. Анан азыр мына ореке алабыз деген өтө сонун. Муну кайсы базага жайгаштырасыңар, ал келген автобустарды? Биринчиден ушу Кустанайскийге коебуз. Биринчи база. Биякта кара, биякта. Да. Көрдүм. Кустанайскийдеги анан тиги экинчи базасына да коебуз. Кустанайскийдеги заправка турат да, газовый. Ооба. Ошого 250 автобус тура келет да. Ооба. Экинчисинде жок да. Экинчисинде дагы ушу жана АБРден 120 электробус деп атпайсызбы? Ошол жакка жайгаштырайын деген пландарыбыз бар. Вот. Мен мындай дейт элем сизге, сунуш. Жана непредвиденный деп атпайсыңар, 3 миллион. Азыр Газпром менен экинчи газозаправканы куруш керек. Дагы экинчи жолу автобустар алып келгенде алар туруп калат. Кустанайскийдеги тигилер келе жетет, а белки жаңы автобус алсаңар газ менен токтоп калат. Газпромдун акыбалын азыр көрүп атасыңар. Ошону азыр эмитен баштап сүйлөшүп баштасаңар 1 жылда курулуп бүтөт. Экинчи базага да бир газозаправка куруш керек. Антпесе кийин кыйналасыңар. Кудай буйрса мындан кийин да алабыз да автобус, Албетте буйрса, ооба. Ошол газовый автобус алабызбы? Газда болот жалаң. Анан эмне кылып заправить этебиз? Кустанайскийге жетпейт. Экинчи жактагыга да куруш керек. Ошон үчүн муну да азыртадан ойлонушуңуздар керек. Может, могундан калган акчага ошол жакка бир газозаправка курушубуз керек. Газпром менен эмитен сүйлөш керек да. Жарайт. Андан кийинкиси монорельс боюнча эмне оюңуз бар? Кандай ойлойсуз пикириңиз? Мэриянын пикири кандай? Монорельс боюнча бул долбоор болгон, бирок кымбатыраак деген маалымат келип, ошо менен азыркы күндө токтоп калды да. Бирок жанагы чоң автобустарды жанагы отдельный линия кылып кылайын деген ниет бар, жана автотрейн деп коет, чоң. Магистраль менен ылдый чүрүп, жанагы Жукеев Пудовкинага ылдый только ушу автобус жүрө турган эки тарапка депчи. Ошондой ойлорубуз бар, мурунда болгон экен. Ой жакшы, бирок мен да мэр болгом да, аппарат жетекчи болдум, мэр болдум. Отдельный линия чоң автобустарга Бишкектин кээ бир көчөлөрү жарабайт. Эгер аны кой берсеңер, анда пробка токтоп калат, шаар токтойт. Ошон үчүн кээ бир көчөлөргө туура Истанбулдагыдай кылып жанакы метробус кылсак болот, чоң автобустарды койсо болот. Бирок аны кээ бир көчөлөргө кылыш керек да. Негизи монорельс кымбат, туура аны мамлекет же мэрия кыла албайт, аны жеке инвестиция кылат. Бирок ал келечектеги бир жакшы проект болот деп ишенем. Ишиңиздерге ийгилик. Я за вас переживаю. Я поддерживаю вас. Рахмат.